Кабар Малмат программасынын жыйынтыкталган кечки топтому студияда кызматта Наргиза Исаева, саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача топтому менен таанышыңыздар. Өлкө башчы Садыр Жапаров Баткендеги Шамбесайда ген казылбай тургандыгын айтты. Кыргызстандыктар эми онлайн тартипте юридикалык жардам ала алышат. Жаранды тапанча менен аткан депутат кармалды. Өлкө башчы Шамбесай генинен алтын казылбай турганын айтты. Бул тууралуу мамлекет башчысы бүгүн 20 июнда Кадамжай районунда жергиликтүү тургундар менен жолугушкан учурда билдирди. Кадамжайдагы Шамбесай генин иштетүүгө жергиликтүү тургундар каршы чыгып келишкен. Алар ген ишке кирсе аймактагы исфайрам суусу булганарын жана башка экологиялык маселелер чыгарын айтышкан. Геологиялык кызматтын сайтында алтындын өлчөмү 5 тоннага жакын экен. Бишкекте жарнама тахталарын демонтаждоо иштери башталды. Муниципалитеттен билдиргендей, демонтаждоо иштерин мэриянын жерди пайдаланууну контролдоо башкармалыгы тазалык ишканасы менен биргеликте жүргүзүүдө. Эски металл конструкциялардын ордуна заманбап LED экрандар орнотулат. Белгилей кетсек, буга чейин президент Садыр Жапаров Бишкек мэриясына шаардагы эски жарнамалык тахталарды 31 августка чейин LED экрандарга алмаштырууну тапшырган. Борбор калаанын бир нече көчөсүндө капиталдык оңдоо иштери жүрүп жатат. Буга чейин Ахунбаев көчөсүнүн Манас проспектисинен Токтоналиева көчөсүнө чейинки тилкесинин оңдоп түзөө иштери мөөнөтүнөн 10 күн мурда аяктап 18 июнда пайдаланууга берилген. Бүгүндөн тарта Байтик Баатыр көчөсүнүн Бөкөнбаевден Горки көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылды. Бишкектеги бир катар борбордук көчөлөрдө оңдоо иштери жүрүп жаткандыктан алар аркылуу жол кыймылы убактылуу токтотулган. Шаар жетекчилиги жолдордун баары 31 август эгемендик күнүнө карата оңдолуп бүтөөрүн билдирди. Канча жылдан бери жолдор оңдолбой жатканда эми азыр оңдоп атканына мен эч эмем жок. Кайта мен сүйүнүп атам. Тиги эмеде көрүп алыпчы, что мынча километр оңдолуп калыптыр деп. Эми жакшы да, шаарыбыз таза болгонуна жакшы. Эң эле туура анткени деген азыр деген кандай? А кайсы убакта болуш керек? Азыр каникулда балдар. Анан эң туура деп ойлойм мен лично. Да, сентябрга чейин жасай берсе болот. Канча жылдан бери, 30 жылдан бери кара эле жолдор. Мен туура эле деп ойлойм. В принципе, жакшы эле эмне дегенде жаңы жолдор, жаңы ачылыштар дегендей. Пробкалар эми бул болуп турат иногда. Бир-эки ай күтүп турсак, может, Бишкек жаңылат. Жалал-Абадта түнкү өспүрүм аталышындагы рейд өткөрүлдү. Шаарда кечки ондон кийин ата-энесинин же мыйзамдуу өкүлдөрүнүн коштоосунда жок жүргөн жашы жете элек өспүрүмдөрдү аныктоо максатында рейд жүрдү. Аталган иш-чаранын максаты өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулуктун жана ар кандай кырсыктардын алдын алуу. Рейдтин жүрүшү тууралуу кененирээк аймактык кабарчыбыз Нуриза Хамыракулованын материалында. Компьютерный блок адамды психологиясына доо келтире турган жер, жаман жер. Мо баланы мондойдон бууп койсо ким кепилдик бере алат? Көрдүңөрбү урматтуу ата-энелер, настолько кайдыгерсиңер да? Биз качанга чейин сиздердин балдарыңызды аркада карап жүрөбүз. Самокат менен ойношуп балдар ушул убактыларын бекер эле өткөзүп атат. Бирок мындан ата-энелер эч бир кабардар жок экен. Рейд учурунда 7 самокат менен ошондой эле 20 ашуун жаш жете элек өспүрүмдөр кармалды. Мындай рюкзак кадатып койгонуңузда жолдо кетип атканда жолдо бала урса да тепсе дагы качат да. Бул бучу качканда моу сумканы эмне мондай кармаганы үлгүрөт бул качканы.
Адам носунка алганда минуттан бул өзүн коопсуз. Мына ушул сыяктуу рейд Жалал-Абад шаарында ай сайын өткөрүлүп келет. Тагыраагы кала аймагында түнкү 22:00 кийин атенесинин же мыйзамдуу өкүлүнүн коштоосу жок жүргөн жашы жете элек өспүрүмдөрдү аныктоо максатында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн, ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери жана шаардын баш имам хатиби катышкан рейд өттү. Барып, компьютерный клубтардан, жолдун бойлорунан, анан азыр баякындай самокат деген ушул оюнчук менен, самокат менен ойношуп балдар ушул убактыларын бекерле өткөзүп атат. Бирок мындан ата-энелер эч бир кабардар жок экен. Себеби ар бир ата-энеге биз чалып, чакырып, мына азыр бул жерде ушул шаардын ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери ар бири менен бесе дагылып сүйлөшүп атышат. Кудайым буйруса бул тартипке түшүп, бул күндөн күнгө кайталанса, ата-энелерге биз эскертүү берсек, эми муну мына бүгүн биз көзүбүз менен көрүп алдык. Мечиттерде, жумаларда биз сөзсүз элдерге, ата-энелерге жана кайрылуу кылабыз. Рейдтин жүрүшүндө жашы жете элек 13 өспүрүм ата-энесинин жана жакындарынын коштоосу жок жүргөндүгү аныкталып, ата-энелерине, камкорчуларына протокол түзүлүп, эскертүүлөр берилди. Бүгүнкү рейдибиздин аталышы түнкү өспүрүм, анткени уже каникул мезгили келип калды. Каникул мезгилинде өспүрүм балдар эмне менен алек болууну аныктоо иштерин жүргүзүү максатында рейд уюштурганбыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мынакей левел компьютердик клубта жашы жете элек өспүрүмдөр аныкталды. Ошондой эле жол эрежелерин бузган, самокат минген балдар аныкталды. Бул иш-чаранын максаты бүгүнкү күндө жашы жете элек өспүрүмдөр психологиялык жактан, физикалык жактан жабыр тартпаш үчүн, ошондой эле бош убактысында ушундай түнкү учурунда ата-энесинин коштоосу жок жүрүп, ар кандай кылмышка же болсо резонанс жараткан бир окуяга туш болбосун деп рейд жүргүзүп келебиз. Бийлик өкүлдөрү менен биргеликте биз буйруктун негизинде иш алып баратабыз. Буйрукту эч ким бузууга акысы жок. Ошол жердеги талаптарды аткарышыбыз керек. Эскертүүгө карабай, буга чейин биз эскертип да кетебиз. Эжекелер, мугалимдер тарабынан сөзсүз эскертилип, эскертүүнү силер кай деген мамиле жасагандыгыңар үчүн мына бүгүн биз ушул рейдти уюштурдук. Ошон үчүн бул жерде кечирим болсун, эскертүү болсун деген түшүнүктү алалы дагы мыйзам чегинде паспортуңарды бергиле, айып пул салып беребиз, балдарыңарды өзүңөр алып кетесиңер. Муну кызыңар канча жашта? 19. Өздүн тастыкташы документтериңерди көрсөтүп болот. Рейд жүрдүк, камерага түшүп эртең. Балдарда машиналарды карагыла. Кийгиле эми? Эмне кызачы? Кыздары чөсүңөр. Эскерте кетсек, мындай рейд балдардын ден соолугуна, дене бой интеллектуалдык, психикалык жана руханий адептик өнүгүүсүнө зыян келтирүүлөрдүн алдын алуу чаралары жөнүндө мыйзамын аткаруу максатында байма-бай уюштурулуп келет. Нури Захымракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Жалал-Абад. Бейбаштыкка шектүү катары Чолпон Ата шаардык кеңешинин депутатын кармады. ИИМден маалымдагандай, июнь айынын башында Чолпон Ата шаарынын тургуну арыз менен кайрылган. Анда ал 2022 жылдын октябрь айында шаардык кеңештин депутаты травматикалык тапанча менен аны эки жолу атып, денесине залал келтиргенин билдирип, чара көрүүн өтүнгөн. Жабырлануучуга ок аткан депутат Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү менен байланышта экенин айтып коркуткан. Аталган окуя боюнча бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголуп, 1979 жылы туулган жаран кармалды. Ал Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматына жеткирилип, убактылуу кармоо жайына киргизилген. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө уланууда. Эскерте кетсек, буга чейин 13 июнда Чолпон Ата шаардык кеңешинин депутаты 1988 жылы туулган дагы бир депутатына бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголгон. Кыргызстанда 1 июнга карата кароосуз калган 224 бала, 115 фостердик. Башкача айтканда, мамлекеттен ак алып баланы караган үй бүлөдө тарбиялануда. Министрликтин берген маалыматында 2023 жылдын 1 июнуна карата 97 фостердик үй бүлөдө 188 бала тарбияланган. Ошентип, өткөн жылга салыштырмалуу кароосуз калган балдардын саны 20% көбөйгөн. Белгиленгендей, фостердик үй бүлөгө дагы 45 талапкер министрликтен аймактык бөлүмдөрүндө окуу үчүн каттоодо турат.
Юридикалық жардам қызматы 20 июндан 16 августқа чейін күн сайын социалдық тармақтардағы рәсми барақчалар арқылы қалққа арғандай мәселелер бойынша онлайн кеңеш береді. Юстиция министрлігі білдіргендей, мұндай формат жарандар үшін үйден шықпастан еле арғандай юридикалық мәселелер бойынша жардам жана түшіндірме алуға мүмкіншілік түзеді. Бүгін 20 июнда саат 15:00-де юридикалық жардам көрсету жана укуктық ағарту башқармалығының начальнигі Камаева түз эфирге чықты. Мұның арқасында адамдар укук жаатындағы билимин кеңейтіп, қызыққан суроолоруна жооп алып, укуктық сабаттуулугун арттыра алышат. Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча курамасынын мүчөсү Акжол Махмудов Польшада өтүп жаткан эл аралык турнирде алтын медаль алды. Милдештер 19 июнь күнү Варшава шаарында башталган 77 килограммга чейинки салмак ченинде күрөшүп жаткан кыргыз балбаны алгач украиналык спортчуну 12-2 эсебинде, андан соң алжирлик балбанды жеңип, ал эми колумбиялык чеверди 12-1 эсебинде утуп финалға чыққан. Акжол Махмудов финалда польшалық спортшыға кез келіп, аны мөнетінен мұрда 8-0 есебінде ұтып, алтын медальға татыды. Бүгінгі күнгі алынған маңызды деген жаңалықтары мынаушылар болды. Актуалдуу жана қызықтуу материалдарыбызды жетекчи каналдын бардық социалдық тармақтарынан таап, оқып, қабардар болыңыз. Амандашқанша, саламатта тұрыңыз.